Ассаламу алейкум, урматтуу Москвада эмгектенип жаткан бир туугандар, саламатсыздарбы? Бул видео эже карындаштарыбызга мындай арналмакчы, андыктан кылдаттык менен көрүңүздөр, лайк басыңыздар, комментарий жазыңыздар. Бүгүн 23 жаштагы карындашыбыз чакан дүкөн ачыптыр, ошонун бир жакшылыгын сиздерге көргөзөлүк деп келип калдык. Метро Преображенский площадьтан чыккандан кийин эле сиздерге көп эле жолу Жеңишгүл эжекебиздин постельный бельелорун, төшөктөрдү көп эле тартып жолу көргөзгөнбүз, билсеңиздер керек. Ошонун жанында эле, туугандар. Кандайсың, ден соолук жакшыбы? Саламатсызбы, жакшы. Өзүңүз кандайсыз? Жакшы келип алдыңызбы? Жакшы. Кийимдер негизи основной каяктан келет? Эмне себеп болду бул мындай дүкөн ачышка? Мындай толук, мындай кенен маалымат бере бересиң. Биздин кийимдер туура Пекинден келет, фабричный. Биз бир ай интернет магазин ачтык, иштеттик. Анан ушу ишибиз жакшы болгондуктан, бияктан чакан дүкөнүбүздү ачтык. Анда эмесе сиздер менен тааныштыра кетсек, кандай товарлар бар экенин. Бизде женский одежда, 18 жаштан 30-35 жашка чейин кийимдерге таба аласыздар. Биякта, мисалы, двойка бар, азыркы тренд болуп аткан, жилеткасы менен 2800 рубль. Просто айтайын дегеним, сен айттың го, биз анализдедик, үстүнө көп кошподук дегениңди айттым да, кантип ачып, ошону айтып бере экен депчи. Бизде ошол негизи эле баасы аябай ыңгайлуу. Биз биякта өзүбүз деле кийим алабыз да, анан аябай баасын салыштырып көрдүк. Анан бир аз кымбат, чынын айтканда. Бул жакта биз адамдарга ыңгайлуу болсун деп, бат баттан наоборот кылалы деп, баасын дагы арзаныраак кылдык. Ал эми биз эмне болуп бул чечимди кабыл алдык? Бир ай иштеп көрдүк интернет магазинге. Метрого чейин бизде бесплатная доставка бар, кааласаңыз, келе албасаңыз, биз алып барып беребиз. Болуп, жакшы болуп, анан магазинибизди ачып, биздин клиенттер келип кийип көрсүн, ыңгайлуу болсун деп, бул жакта ачып койдук. Бирок азыр доставка деле бар, бесплатный. Мисалы, моундай утепленный кофточкалар бар, булар 2300дөн, тоже качествосу жакшы, түлөбөйт, тоже Пекин, фабричный. Мындай юбкалар бар, 1800дөн, тоже стандарт размер, 18ден 30 жашка чейин туура келе берет баарына. Биякта дагы ар кандай жемперлер бар, замогу менен, тоже утепленный, зимний, азыркы учурдагы тренд болуп аткан, жакасы мындай кофточкалар бар. Жана жаңы жылга ылайыктуу көйнөктөр бар, корпоративке ар кандай түрлөрү бар, келип кийип көрсөңүздөр болот. Акчаларын кошуп айтабыз, а? Мисалы, бул 2200 турат, размер SM. А булар болсо 2,5дан турат, бул да 2,5, тоже размер стандарт, 48ге чейин туура келет. Ал эми биякта болсо джинсылар бар, ар кандай түрлөрү бар, размерлери 25тен 33кө чейин. Мисалы, бул 2800, азыркы тренд болуп аткан, грязный цвет деп коет буну. Ал эми бул көйнөк бар, тоже размери SM, жаңы жылга корпоративке кийсеңиз или тойлорго кийсеңиз болот, баасы 2400, размер SM. Жана бул жакта кардигандар бар, утепленный, шерсть деп коет буларды, бул 2,5, стандарт, эки өңү бар, келип кийип көрсөңүздөр болот. Бул жакта даяр образ даярдап койгонбуз эки, бул двойка, майка и кофточка, 2,5 турат, жана джинсы мен көрсөткөн 2800, тоже азыр тренд болуп аткан грязный цвет. Доставкалар эмне кылса, доставканы бекер кылып бересиңер, эки нерсе алыш керекпи? Бизде доставка бекер. Любой эле Канчага нерсени. кийим алсаңыз дагы, 1000 сомго алсаңыз, 2000 сомго алсаңыз дагы, метрого чейин, кээде эртең менен, кээде после вечера, то есть жумуштан кийин доставка бекер, метрого чейин алып барып беребиз. Суммасынан айырмасы жок, канча суммага заказ берсеңиз дагы. Мына ушундай, туугандар, эже карындаштар. Келип кийип көрсөңүздөр болот баарын. Экрандан кандай көрүнүп атат, билбедим го, негизи мындай таза кийимдер экен. Жана айткан Жеңишгүл эжекебиздин дүкөнү могул жерде, постельный белье сатат го, ошону эле монун жанынан ачыптыр. Жакшы, өнүгүп өсө берелик, ишиңиздерге ийгилик дагы. Рахмат. Чоңураак жерге ачкыла. Ооба, буюрса, чоңоебуз. Барып андан тартайлык. Мына, келип көрүп кийинип кетиңиздер, ишиңиздерге ийгилик. Мына, сиздерге адрести айтып коеюн: Преображенский площадьтан экинчи выходу, мына чыккандан кийин солго караганда могу торговый галерея деп жазылып турат, ошол жака кирип барабыз. Ушул жерге келгенде оңго кайрылабыз, бул жерден подвалга чыгабыз, мекендештер. Түшкөндөн кийин солго карай басабыз. Сиздерге айткан Жеңишгүл эжекемдин постельный белье, простынялар мына бул жерде сатылат. Бүгүн выходной экен, понедельник аларга. Мына бул жер. Туугандар, анан дагы кимдир бирөөлөрдө кирди чыкты маселелер болуп, издеп аткандар болгон болсо, ишеничтүү адамдарды таппай аткандар болгон болсо, мен Сүйүнөган номерлерин коюп коемун. Дакан сайдайт, кеңинен кийин 3 ай коюп берет, чыкпай туруп черныйдан, базадан текшерип берет. Альфардтар менен кенен кесир барып келесиздер. Номерлерин коюп койдум ушул жерге, Сүйүн кирди чыкты деп.